аралык сапат билим берүү мекемеси Кыргызстанда 1992 жылдан бери ишмердүүлүгүн жүргүзүп келе жатат. Бүгүнкү күндө мекеме 16 лицейди, эл аралык Ала Тоо университетин, эл аралык Silk Road мектебин, 4 толук эмес жалпы билим берүү мектебин камтыйт. 1996 жылдан тарта мекемени 13474 окуучу бүтүргөн. Бүгүн дал ушул мектептин сыймыгы болгон бүтүрүүчүлөр тууралуу сөз кылабыз. Алардын бири учурда эл оозуна алынган кинорежиссер болсо, экинчиси жеке ишкер. Мындан 21 жыл мурун Жалал Абад шаарындагы Сапат балдар лицейин бүтүрүп, бул убакка чейин бир топ тасмаларга режиссерлук кылган Сүйүн Откеев алгач мектепке тапшыруу чечими тууралуу төмөнкүлөрдү айтып берди. 93-жылы болуш керек, ошол мектепте айылда ал убакта 7 класс окуп аткам. Анан бир күнү апамдар келип ошол брошюра алып келип калышты. Ушундай бир түркчө мектеп ачылыптыр, ошо түрктөр ачып атыптыр жаңы биринчи жолу. Ошо экзамен тапшырып көрбөйсүңбү депчи. Анан мен дароо эле кызыктым. Анан барып ошол айткан күнү барып экзаменге кирип, тапшырып, анан бир күн барып карасак өтүп калыппыз. Анан ошентип баштагам. 7 класстан баштап ошол 11 класска чейин ошол Жалал Абадтагы түрк лицейинде окуп калдым. Ал эми Малик Осмонов 2009 жылы Талаш шаарындагы Сапат балдар лицейин бүтүргөн. Андан соң билимин Ататүрк Ала Тоо жогорку окуу жайында улантып, компьютердик инженерия кесибине ээ болгон. Ал атайын сынактын негизинде лицейге тапшырып калганын айтат. Сапат мектебине бизге 6 класста окуп жүргөндө ошол Сапат мектебинде мугалимдер келип, ошо Сапат мектеби жөнүндө түшүндүрүп, экзамендерди алып, ошондой 2 тур экзамен болгон. Ошол биринчи айылдан тапшырып, анан айылдагы турдан өткөндөрдү уже шаарга барып, анан ал жактан дагы бир экзамен тапшырып, анан өткөндөрдү жыйналышканда. Мен ошол лицейди бүтүрүп, анан Оштогу технологиялык университетте ошол байланыш бөлүмүнө тапшырдым. Анан негизи ага чейин эле мен Турцияга өтүп кеткен болчумун, ошол Стамбулгача. Стамбул техникалык университетине өткөм. Анан бирок юбилейлик шарттардан улам бара албай калдым. Анан ошо Ошко тапшырып, ал жакта ошол бир жыл окугандан кийин эле ошол чет өлкөгө окуганга мүмкүнчүлүк болуп калды, Германияга. Анан мен англисче билем, бирок немисче билбеген үчүн кандай болот экен деп бир аз мындай ойлонуп калдык, бирок ата-энем дагы колдоп, анан ошентип ошол биринчи курсту бүтүрүп эле анан ошол эмеге кеткем, Германияга кеткем. Мен Ататүрк Ала Тоо университетинде компьютерный инженерия факультетин окудум. Ошол жаңы технологияларга кызыктым. Жаңы ал кезде 2009 жыл болчу, ошол технологиялар бизге эми жеткен, анан жакшы тармак болчу да, эми өнүгүп кете жаткан. Ошол кызыктуу болгон үчүн. Мен ойлойм, ушул лицейлердин эң чоң жагы бул ушул тилди үйрөтүү. Себеби канча тил билсең ошончо адамсың дейт эмеспи? Ошол тил аркылуу анан бүт дүйнөгө ачылып атпайбы окуучуларча. Ошон үчүн мен ошол тил жактан аябай мындай кандай десем бактылуубуз деп ойлойм да, ушул тилди үйрөнгөнүбүзчү. Айырмасы ошол жаңы айткандай эле бул эң биринчи англис тили, анан так сабактар, алардын баары дүйнөлүк деңгээлде үйрөтүлөт. Анан мугалимдер дагы чет жерден келгендиктен алардын дагы деңгээли жогору да. Учурда Сапатка таандык мекемелерде 10426 мектеп окуучулары жана студенттер билим алышууда. Бул жакта бир гана борбордун окуучулары эмес, алыска аймактан келген окуучулар дагы билим алууга болот. Бул үчүн мыкты шарттар дагы түзүлгөн. Ал убакта 7-8 класс болсо керек, бир мындай бир семиздек толугураак бир досубуз бар эле. 3-4 бала болуп, анан курсагыбыз ачып кетип, анан столовойго барсак жабык. Анан ошо мугалимдердин столовойуна кирели деп, анан мындай кухня тарап жабык экен. Бул жакта столовой ачык да, анан столовойго кирсек, ортосунда момундай кичинекей бир тешик бар болчу. Тамактарды бергенчи. Анан ошол жагынан кирип, кухняга кириш керек болуп калды. Анан эмне кылабыз деп, анан бой эң кичинекей тиги досубуз деп, сен кирчи биякта деп, анан аны көтөрүп туруп, баягы киргизип түртүп атсаңда баягы эшикке, баягы тешиккечи кирбей мындай батпай калды да. Ортодо туруп калды. Аны түртүп атабыз, тиги кое тур тиңде мындай деп. Ошол убакта анан тияктан кухнядан эшик ачылып, биздин тарбиячыбыз кирип калды. Эмне кылышты билбей, анан биз качып кеттик.
тигип алып ортодо калып калды. Же кача албайт, анан баягы көрүп же тиги тарбиячыбыз аябай күлүп, анан кайрадан анан бизди чакырып, кайра тартып чыгарып анан отуруп курсагыбызда бир сыйар мына той кылып чыкканбыз. Ошону дайыма эстейм. Мен ойлойм, ошо лицейде окугандан баары эле ошол кухня менен байланышкан аябай көп окуялар болсо керек деп. Сөзсүз биз ошол өзүбүздүн классташтар менен мындай жок дегенде бир айда 2-3 жолу жолугуп турабыз. Үй бүлөлүк карым катнаштарыбыз бар. Анан ушул кээде ушул турнирлер болуп турат. Анда мисалы жолугуп ойноп турабыз. Чогулуп турабыз. Жумада же айда бир жолу футбол ойноп турабыз. Сүйүн Откеев миллиондук мелдеш, соолуган карик, сен эмне кылмаксың? Мегатой тасмаларына жана белгилүү ырчылардын клиптерине режиссерлук кылган. Ага таандык акыркы эмгек Орто Азияда жана Кыргызстанда алгачкы жолу балдар үчүн тартылган фантастикалык JetX тасмасы. Режиссердин айтымында алдыда анын уландысын тартуу пландалууда. Албетте, азыр биз бүт республика боюнча бардык мектептерде коюп атабыз. Ошол жакта балдардын кубанычын бир көрүш керек да. Ошол жакта балдар ошо 1-класстан 8-9 класска чейин ушунчалык берилип көрүп атышат. Чаак алып эле мен дөңгөөчмүн, мен шамалмын, мен 600мүн деп ошол башка каармандарды өзүнө сиңирип алып, анан экинчиси чыгабы деп, кастинг качан болот деп аябай кубанып атабыз биз ушул командабыз менен. Себеби жаш балдарга азыр жагуу өтө кыйын. Себеби ар кандай нерселер бар да, эми толтура тасма көрүп жүрүшөт. Анан келип ушул биздин JetX тасмабызды жактырганы, ошонун уландысын күткөнү, ошол жакта өздөрүнө көргүсү келгени бул биз үчүн аябай чоң сыймык. Мен ойлойм, буюрса JetX тасмасы ар жыл сайын тартылып турат. Мындан кийин ошо 2-3 бөлүм болуп кете берет. Малик Осмонов учурда анимациялык мультфильмдерди жасоо менен алек. Аларды чет тилине которуп, башка тилдүү аудиторияга тартуулоо менен катар, аны жасоо техникасын окуучуларына үйрөтөт. Азыркы тапта 30дан ашуун адамдан турган командасы бар. Алар мультфильмдерден сырткары музыка, оюндарды жасашат. Англис тилинде мультфильм жасайбыз 3D форматында. Аны ошол англис тилинде жасап, анан башка тилдерге которобуз. Азыр YouTube'га жайгаштырабыз, бирок акыркы жасаган мультфильмибиз бул башка дагы эмелер менен, компаниялар менен сүйлөшүп, алар аркылуу дүйнөгө жайылтканга аракет кылып атабыз. Билим берүү мекемесин аяктагандардын көпчүлүгү дүйнөлүк окуу жайларга тапшырып, атагы чыккан Google, Microsoft, Samsung компанияларында эмгектенип келишет. Ошондой эле Кыргызстандагы мамлекеттик кызматтарда жана курулуш, энергетика, айыл чарба, жеңил өнөр жай тармактарында алдыңкы тажрыйбалуу кесипкөй ишкерлердин катары толуктап келе жатышат. Жыл сайын лицейлердин 10-14 бүтүрүүчүсү жалпы республикалык тесттин негизинде алтын сертификатка ээ болууда. Ал эми республикалык жана дүйнөлүк олимпиадаларга катышкан окуучулар ар жылы ийгиликтерди жаратып келишет. Ушул сапатта иштеген бардык мугалим ага эжекелерге, окуучуларга баарына ийгиликтерди каалайм. Мен ойлойм, ушул мекемелерде окуган балдардын баары бактылуу балдар, себеби мындай ушул билим жагынан өзгөчө, ошол тарбия жагынан эң мыкты деңгээлде билим алып атабыз деп ишенем. Мен баарын айтып атам. Мен ушул лицейлерди тааныганда да, тааныбаганда айтып атам. Эгер билим менен тарбияны балаңда ушул көргүң келсе, анда ойлонбой туруп ушул сапаттын мектептерине тапшырткыла депчи. Ушул ийгиликтер гана баштап жүрсүн баарыбызда. Мектептерге, мугалимдерге баарына терең ыраазычылык билдиребиз. Биз окуп жүргөндө билбейт экенбиз да, кандай кыйын экен мугалимдердин жумушу. Андан тышкары биздин тарбиячылар бар эле, аларында кандай кыйынчылыктар болуп башынан өткөнүн билбейт экенбиз. Алар студент, өстөр студент болчу, анан окуусуна да барып, бизди да карап, аябай жакшы карашыптыр да биздичи. Ошолорго аябай чоң рахмат айтабыз. Келечекке таштап жаткан кадамдын ишеничтүү болушу билим пайдубалынын күчтүү болушунда. Мектеп ошол билимди алуучу жай болсо, мугалимдер алдыга умтулууга түрткү болуучу адамдар. Ал эми окуучулардын бийиктиктерди багынтуусу мектеп жамааты үчүн чоң белек. Сапат мына ушундай бүтүрүүчүлөрү менен сыймыктанат.